Бишкекке дагы сонун идеялардын бири, туристтерди тартуу максатында. Билесиздер, мыналар Дубайда өзгөчө көп коюлган дүйнөлүк деңгээлде. Бул өзүнчө бир зонтиктердин рейтинги бар да. Негедир ушул кызык көрүнөт адамдарга ушул зонтиктер. Анан могу тегеректе карасаңыздар, мынау тарыхый өзгөчө мунаралар. Булар кече жакында курулду. Көпчүлүк адамдарга эски көрүнүшү мүмкүн, бирок кече жакында эле курулган зданиялар булар. Мечитти карасаңыз турушуну. Туристтерди тартуудун максат, диний жерлерге бекем маани беришибиз керек. Ал жерлерди таза кармап, ал жерлерди көбөйтүшүбүз керек. Бизге да кыргыз болгонубуздан кийин, мусулман болгонубуздан кийин мусулмандар өтө көп келет. Ошондуктан туристтик зоналарда мечит, медреселерибизди, мындай тарыхый күмбөздөрүбүздү көбөйтө турган болсок, иншалла, бул өтө сонун. Бул азыр Түркистан. Түркистан, урматтуу мекендешим. Түркистанда өзгөчө ушул имараттары төө, анан мындай китеп кармаган аксакалдуу кишисиз элестетүүгө болбойт. Ушул үч эмблеманы элестетесиң Түркистан деген учурда. Азыр мусорду салып коелу. Ушундай, мына көрсөңүздөр, өтө кооз курулган. Бишкектин бир сыртындагына, сыртыраак жерине, четирээк жерине болсо дагы, ушундай кооз комплексти куруп кое турган болсок, бул дагы туристтер үчүн өтө сонун жер болот да. Дагы бир адрес болуп калат. Азыр Токмокко дагы курулуп атат го баягы парк. Ошол сыяктуу бир ээн талаа жерге дагы куруп кое турган болсок, бул өтө сонун болот. Бул дагы бир сунуш.